Украинка қамшы Көлбаевтың ченемсез байлықтарын ашықтады. Ташиев қараларды қаржылап келген нешкерлерге қайрылды. Гүндің қысқача қабарларын алдыда айтып берем, саламатсыз ба. Бүгін 9 октябрьда Гагарин менен Бакаев көчелерінің кесілішіндегі Ақпата чайханасында өрт шықты. Өртті өчіруге 3 өрт өчіруші машинасы тартылған. Алдын ала маалыматтар бойынша тілсіз жоқ қоңшы үйден тұтанған. Гагарина Чапаева пожар конкретный. Сейчас могут обеспечить район, все горит, трансформаторы и провода. Ишкерлер же инвесторлар криминалдардын өкүлдөрүнө акча бергени аныкталса, алар өзлөрү дагы жоопко тартыларын улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев эскертти. Бүгүн 9 октябрда ал социалдык түйүндөр аркылуу кайрылуу жарыялап, ишкерлерди криминал чөйрөгө каражат берүүнү токтотууга чакырды. Кимде ким кылмыш дүйнөсүнүн мүчөлөрүнө акча берип жүргөн болсо, мындан ары токтоткула. Эгер дагы деле каржылоону уланта турган болсоңор, силер да жооп берип каласыңар. Криминалдар буга чейин көптөгөн бизнестерден, бизнесмендерден, керек болсо инвесторлордон акча алып жүргөндөрү, бирөөлөрдүн мүлктөрүн тартып алгандары аныкталып жатат. Кимде ким буга чейин жабыркаган болсо, УКМКга кайрылгыла. Эми баарыңарга эскертебиз, мындан ары Крим чөйрөсүнө бергендерди да, Крим чөйрөсүндө барып кимдир бирөөлөрдү коркутуп акча алгандарды да жазалайбыз. Мындан ары Кыргызстанда Крим чөйрөсү, Крим кассасы деген болбойт. УКМК 4 октябрда Бишкекте Крым чөйрөнүн анабашы аталган Камчы Көлбаев атайын операция маалында өлтүрүлгөнүн ырастаган. Атайын кызмат Көлбаевди кармоо операциясы ишкерлердин өзгөчө ири өлчөмдөгү мүлкүн мыйзамсыз тартып алуу фактыларына жана дөө кайманаты бар Чыңгыз Жумагуловду өлтүрүүнү уюштурууга катыштыгы бар деген арыздарга байланыштуу жүргөнүн маалымдаган. Бул окуялардан көп өтпөй Крым чөйрөнүн бир нече мүчөлөрү уюшкан кылмыштуу топтон баш тартканын айткан. Видеолору тарап жатат. Я, Ермекбаев Алмаз Абдулович, уроженец город Ош, ранее состоял в преступной группировке Камчы Асанбеков, был смотрящим по городу Ош. На сегодняшний день я отказываюсь от воровской идеи и преступных понятий. Обязуюсь поддерживать власть и соблюдать закон Киргизской Республики, а также жить как добропорядочный гражданин в случае нарушения закона Киргизской Республики, готов нести ответственность. Я Умкер Нуан Жанбекович, 1985 год рождения, 24 июня, являюсь уроженцем города Нарын, ранее состоял преступный группировка Камчы Асанбек, а также Сулайманом Марсом. На сегодняшний день я отказываюсь от воровских идей и преступных понятий. Обязуюсь поддерживать власть и соблюдать закон Кыргызской Республики, а также жить как добропорядочный гражданин в случае нарушения закона Кыргызской Республики, готов нести ответственность перед законом. Ал арада демалыш күндөрү социалдык тармактарда өзүн Камчы Көлбаевдин жубайымын деп тааныштырган аялдын видеосу жарыяланды. Ал Көлбаев өкөнүн 6 баласы, 8 небереси, 2 келини жана 3 күйөө баласы бар экенин айтып, билдирүү жасаган. Кайрылууда ал Көлбаевдин чет элдик эсептери жок экенин жана ал үй бүлөсүнө миллиондогон акчаларды калтырбаганын кошумчалаган. И он пытался просто по-человечески, наверное, как-то им помочь. И они впоследствии просто сами тянулись к нему, выбрали его, возможно, каким-то человеком, своим лидером, который учил бы их, защищал бы от чего-то, давал бы им вообще дух какой-то, силу какую-то. Он этого не выбирал. Как впоследствии вот сейчас пишут, он выбрал этот свой путь, он выбрал этот криминальный путь, он хотел, нет. Возможно, на нем потом был статус, этот статус вор в законе. Но он не был никогда ни вором, ни бандитом. Он был очень добрым, благородным человеком. Возможно, кому-то сейчас будет смешно, но это только тем, кто его не знал. Все, кто его знает, я уверена, что они
оценивали подозрения. Ал эми УКМК бүгүн Көлбаев менен байланышта болгон 40 ашуун кылмыштуу топтун активдүү мүчөсү кармалганын жана Крым төбөлгө тиешелүү 1 миллиард долларлык мүлк камакка алынганын билдирди. Дайын кызматтын маалыматына караганда Көлбаевдин 850-дөн ашык кыймылсыз мүлкү, атап айтканда кымбат өзгөчөлөнгөн үйлөр, коттедждер, элиталык клуб үйлөрү, курулуп жаткан имараттардагы көптөгөн батирлер, эс алуу борборлору, пансионаттар, ресторандар, жер тилкелери, ат сарайлар, аңчылык жерлер, 60-тан ашык кымбат баалуу люкс үлгүсүндөгү унаалар, анын ичинде брондолгон зер буюмдар жана башка мүлктөр бар. Толщина стекла 15 сантиметров. УКМК аталган мүлктөрдү Көлбаев тартып алган ээлерине кайтара турганын билдирди. Атайын кызмат ошондой эле бул алгачкы гана жыйынтык экенин, издөө иштери эми Кыргызстандан тышкары Орусия, Казакстан, Грузия, Түркия, Бириккен Араб Эмирликтери жана Жапония өлкөлөрүндө дагы улантыларын кошумчалады. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Мурдагы жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министри Динара Кутманованын абактагы мөөнөтү 9 декабрга чейин узартылды. Мындай чечимди 5 октябрда Бишкектин 1 май райондук соту кабыл алды. Динара Кутманова 25 июлда бир катар коррупциялык фактыларда башкы уюштуруучу жана шыктандыруучу болгону аныкталып кармалган. Ал министр болуп 2021 жылдын октябрында дайындалып, кызматынан быйыл мартта күтүүсүз алынган. 20 июлда УКМКнын төрагасы Камчы Ташиев коррупцияга аралашкан мамлекеттик кызматкерлер эртеби кечпи жазасыз калбайт деп эскерткен жана Кутманованы кумтөрдүн акчасына байланыштуу айыптаган. Ал эми Кутманова Ташиевдин дооматтарын четке каккан. Экс-министр мыйзамсыз коррупциялык иштерге кол алдындагы кызматкерлерди эле эмес, өзүнүн жакындарын, уулун, сиңдисин, үй кызматкерине чейин аралаштырганы аныкталган. Бүгүн 9 октябрда Бишкектин 1 май райондук сотунда блогер Ырыс Чекшиналиевдин соттук иши каралып, отурум 19 октябрь жылдырылды. Ишти кароонун башында мамлекеттик айыптоочу жана жактоочу буга чейинки жүргүзүлгөн соттук экспертизанын корутундусу боюнча экспертизаны жүргүзгөн адамдарды сотко чакыруу боюнча өтүнүч келтиришти. Судья аны канааттандырды. Жактоочу экспертиза бири-бирине каршы жыйынтык чыгарганын билдирди. Экспертиза карама-каршы экспертиза чыкты. Лингвист ошол жерде эгерде кандайдыр бир мыйзамсыздык жолго чакыруу жок болгон деп көрсөткөн болсо, ал эми политолог мыйзамсыздык жолго чакыруу болгон деп карама каршы мындай тыянакка келишкен. Бирок сот тарабынан комплекстүү экспертиза, демек ушул экөө биригип бир экспертизанын корутундусун чыгарыш керек болчу. Ал эми Жекшиналиев саясий эксперт Азамат Жанышбек уулу боюнча бир нече күмөндүү суроолор бар экенин айтты. Жанышбек Азамат боюнча көп суроолор бар. Себеби дегенде биз экспертизаны окуп көрсөк, экспертиза төрт эле сүйлөп кетти, төрт сүйлөмдө 18 ката. Эми бир ката, эки ката кетсе мейли, бирок эксперт болгондон кийин ишкана катары кетирбеш керек болчу, бирок андан тышкары мен өзгөчөлөнүп тергөөчү Жапековду күбө катары суракка чакырттырдым. Себеби дегенде буга чейинки процесстерде мен судьяга эскерткем. Эгерде тергөөчү Жапеков бизде тупик алып баратат деп бүгүнкү күндө судьяны коштуруп тупик алып кетип атат. 20 жаштагы Ырыс Жекшиналиев былтыр августта кармалган. Буга УКМКнын мурдагы төрагасы Абдил Сегизбаевдин жетим тоо тууралуу айткан эски видеону бөлүшкөнү себеп болгон. Тергөө абагына 2 ай отурган активисти Бишкек шаардык соту былтыр 26 октябрда үй камагына чыгарган. Жекшиналиев массалык башаламандыктарга чакырык жасоо, бийликти басып алууга айыпталууда. Блогер коюлган айыптарды четке кагып келет.
12-13 октябр күндері Чүй облысының жана Бишкек шарынын айрым көчөлөрүндө унаа кыймылуу үчүн маал-маалы менен чектөөлөр киргизилип турат. Бул 13 октябрда Бишкек шарында өтө турчу көз карандысыз мамлекеттер шериктештигинин мамлекет башчыларынын кеңешинин жыйыны өткөндүгүнө байланыштуу киргизилмекчи. Эске салсак, аталган саммитке катышуу үчүн Владимир Путин Бишкекке келет. Буга байланыштуу 12-13 октябрда Бишкектин мектептери онлайн режимде окуйт. Кыргызстан көптөгөн курмандыктарга жана кыйроолорго алып келген Израиль менен Палестина жаңжалынын курчушуна кооптонуу жана тынчсыздануу менен көз салып турат. Бул тууралуу өлкөнүн тышкы иштер министрлиги билдирди. Ишемби күнү Палестинанын боштондугун жактаган жана Газа тилкесин көзөмөлдөгөн Хамас кыймылы Израилге каршы операция баштаганын расмий жарыялады. Буга байланыштуу Израилдин премьер-министри өлкөдө согуштук абал жарыяланганын билдирди. 9 октябрга карата Палестина Израил согушунун курмандыктары 700-дөн, жаракат алгандар 2000-ден ашты. Дүйнө кабарларын улай эле. Ауганстанда 7 октябрдагы жер титирөөлөрдөн набыт болгондордун саны 2400-гө жетти. 10000-ден ашуун киши жаракат алып, 2000-ден көп турак жай талкаланды. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун өкүлдөрү табият кырсыгынан жабыркагандарга жардам берип жатышат. Уюмдун маалыматына караганда жабыркагандар 11000-ден ашты. Аптанын башталышына алынган окуялар топтому ушулар болду. Күнүңүз ийгиликтүү улансын.